Kulpunay ушу кеч күзгө чейин тагырагы кар жаганга чейин мөмө бере турган жемиштердин катарын толуктайт. Мына бүгүн күздүн ушу 2-чи айына кетип баратабыз, бирок ушул күнгө чейин мындай дандуу мөмөлөрдү берип атканын көрүп жатасыздар. Негизи жылдан жылга Кыргызстандагы дыйкандар ушу кулпунайдын эгүүнүн сырын жакшы өздөштүрүп, алар да кулпунайдын түшүмү дагы, айдоо аянты дагы кеңейүүдө. Бишкектин четиндеги 20 гектар аянтка быйыл жазда 10 чакты дыйкан биргелешип кулпунайдын узак мөөнөткө түшүм бере турган 4 түрлүү сортун чет мамлекеттен алып келип отургузушкан. Буга кошумча жаңы ыкмаларын өздөштүрүп, тамчылатып суугаруу менен сууну сарамжалды пайдалануу ыкмасындагы колдонушту. Буюрса түшүмдүүлүк жогору, гектарына 1000 тоннадан ашык терилип, Россия жана Казакстанга экспортко кетүүдө. Буга чейин Кыргызстан обычный клумказ менен иштеп келгенбиз. Мындай жаңы сортторду билбечү элек. Бул келишине бир 2-3 жыл болду. Биз былтырдан баштап ушу жаңы сортко өттүк. Эскини жокко чыгарыпчы. Себеби алдынкы эккендерди көрүп, мунун кирешесин көрдүк. Товарный вид, экспорттор жакшы экен. Кымбат, түшүмдүүлүгү жакшы экен. Быйыл суугат мезгилиндеги жагымдуу аба ырайы дан өсүмдүктөрүнө гана эмес, мөмө жемиштердин жана жашылчалардын дагы түшүмдүүлүгүн жогорулашына таасир этти. Ушул тапта кылкандуу дан эгиндери менен кошо бакча өсүмдүктөрү жана жашылчаларды жыйноо өнөктүгү аягына чыгып калды. Жашылчанын дүң жыйымы 718 миң тонна болуп, 2023 жылга салыштырмалуу 50 миң тоннага арбын жыйналды. Бакча өсүмдүктөрүнүн дүң жыйымы 268 миң тоннаны түзүп, өткөн жылга караганда 59 миң тоннага жогору болду. Ошондой эле республика боюнча май өсүмдүктөрүн жыйноо иштери 5000 гектарга жүргүзүлүп, түшүмдүүлүк гектарына 11 центнерди түздү. Негизинен дүң жыйым 5,5 миң тоннанын тегерегинде болуп, өткөн жылга карата 800 тоннага көп жыйналды. Анын үстүнө жазында азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо үчүн өзгөчө басым жасалып, айдоо аянттары дагы былтыркыга салыштырмалуу кеңейген болчу. Өлкөдө айыл чарба продукциясын экспорттоо жылына 38-40 миллиард сомдун тегерегинде ишке ашырылып, дүйнөнүн 60%тан ашуун өлкөлөрүнө чыгарылып жатат. Күзгө уруп жыйноо жумуштары республикасынын дээрлик 70%дан өйдө аянтта бүткөрүлүп өттү. Бул кылкандуу дан эгиндерин, мөмө жемиштерди, ошол эле жашылча, картошка жана башка өсүмдүктөрдү айтканда. Азыркы тапта техникалык өсүмдүктөр жыйноо иштери башталып атат. Быйылкы жылы түшүмдөр жакшы, белгилеп кетсек, бул Чүй, Ош жана Ысык Көл облустарынын айта кетсек болот. Түшүмдүн мол болушуна албетте үрөөндүн мыкты болушу дагы таасирин тийгизди. Мамлекеттен бөлүнгөн каражатка сапаттуу үрөөн сатып алынып, дыйкан фермерлерге арзан пайыздык насыя дагы берилүүдө. Ошол эле учурда сууну коромжусуз пайдалануу боюнча дагы алгылыктуу иштер жүрүп, ирригация тармагына көңүл бурулууда. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.